Кудайдын чакырыгы 18 сентябрь. Кудайыбыз биздин күчүбүз жетпейт, эмне кыларыбызды билбейбиз. Бирок биздин көзүбүз сенде. Байыркы келишим китебинен. Кандай сонун позиция? Эмне кыларыбызды билбейбиз, бирок көзүбүз Кудайда деген позиция. Жашоодо кандай гана кырдаалдар болгон жок. Эмнелерден гана өткөн жокпуз. Ошолордун ар биринде ушундай позицияда Кудайдын алдында туралдык бекен. Эмне кыларымды билбейм, бирок сенде менин көзүм. Менимче, дайыма андай кыла алган жокпуз. Көпчүлүк учурда адамдыкка салып, адамдарга үмүттөнүп, аларга таянып, тааныш издеп чуркап калабыз. Кээде ошол тааныш билиштерибиз да, акчабыз да эч нерсе жардам бербеген учурлар болот. Ошондойдо Кудайды көздөй көз чаптырабыз. Албетте, башынан эле Кудайга тапшыра алсак сонун болмок. Бирок Кудай эч качан башынан эле мага келбейт белең. Болду эми, жардам бербейм, барып билгениңди кыл деп айтпайт. Анын колдору дайыма бизге сунулган. Чыгуу жолу жок деген жерден да чыгарып кетет. Бир окуяны эжекем айтып берген эле. Травматологияда медайым болуп иштеген бир тууган менен чогуу квартирада жашачубуз. Телефондор жок убак. Түнкү саат 12-лерде ордунан так секирип турду. «Ии» деп кыйкырды ал. Бир бейтапты эртең мененки операцияга даярдап кетишим керек эмес беле? Анын акыбалы оор. Эртең менен эрте операцияга кириши керек. Унутуп калыптырмын деди. Ал убакта такси чакыруу кызматы да мынчалык өнүгө элек. Айла кетти. Анан экөөбүз отуруп алып, «Кудайым, түнкү медайымдын эсине сал, бирдеме кыл, Кудайым» деп жалындык. Эртең менен таң атпай жумушуна шашып кетти. Кечинде жумушунан кийин мындай деп айтып келди. «Түнкү медайым так биз сыйынган учурда 12-лерден өткөндө не бар не жок, бир кирип коеюнчу» деп баягы бейтаптын палатасына кирип, операцияга даярдалбай калганын көрүптүр. Кудай өзү жетелеп алып барыптыр. Мени бир сыйра урушуп алып, анан операцияга даярдаптыр деп айтып берген. Колубуз жетпей турган жерге сыйынуубуз аркылуу Кудайдын колу жетет. А биз Кудайга көзүбүздү чаптыралы.